Бисмиллахи. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, баарыңыздарга салам, достор. Бүгүн биз Жапалактын Кеңеш айылындабыз. Ошко жакын жердеги камбардын чыгарып аткан жерине келип калдык, туугандар. Бүгүнкү биздин чыгарылышта Камбар капкара тайлардан экөөнү көргөзөм деп атат. Ушул биринчи номердеги жоон жолпу келген аюдай биринчи тайдан биз баштасак. Камбар, ассалому алейкум, кандай, укам, жакшыбы, тынчсыңбы? Көптөн бери көрүнбөй калдың, Камбар. Жүрөбүз. Жүрөсүңбү? Сен прямо эле сатып коюп атат экенсиң да, а? Ар тарапка эле. Жакшы, жакшы. Камбар, бүгүн экөөнү чыгарасың? Бүгүн экөөнү чыгарам. Экөө тең тай. Бирөө 4 жашар. А, бирөө 4 жашар. Мынау 1 жаш 3 айлык тай экен. А, мына 1 жаш 3 айлык. Бунун баягы куйруктун тырмылдарынан жаза элек толугучу. Куйруктун тырмылдары кайсы, кайсы? А, мына. Тырмыл, кулунда тырмыл тырмыл болот да, ошол жазылат да кийин. А, кийин тегиз болуп кетет деген. Бул толук жаза элек. Россиядан келген. Бою канча чыгат азыр? Бою 55тен бийигирээк болсо керек. 55, ошонун айланасы экен, а? Тай өтө күчтүү да, мүчөсү экен. Мүчөсү жакшы экен да, жоон экен да. Мына, туугандар, аттын калласын караңыздар, башын. Омуроолорун. А, 1 жаш 3 ай. 1 жаш 3 айлык тай экен. Бунун породасы кандай? Породасын билбейм мен. Билбейсиң, минги эмес? Жок, минги эмес. А. Россиядан келди, эми эле колго үйрөндү. Баягындай өзүнүн алып жүрүшү, жеңилдиги кандай, корспу же? Жеңил. Жеңил, а? Жеңил, мындай. Чуркаштары. Эме эмес да. Талпак эмес. Эмес да. А, жанагындай буттарында да немеси жок экен, тяж эмес, а, бирок, а? Жок, тяж эмес. Тяж эмес. Мына, достор, биринчи номер. Ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу зор, ака. Туяктары? Комбайнда эле жейт. Комбайндай жейби, чоң аттай эле жейби? Чоң аттай эле жейт. А, түзүк. Мына, туугандар, атты көрүңүздөр, тайды көрүңүздөр. Тайдын баасы жаккан болсо, Камбардын номерине чаласыздар. Биринчи номер. Бастырчы, Камбар, нары бери бастырып көрчү. Бери. Мына, достор, токтоп тур, токтоп тур, буттарын бир жакындан тартайын. Туяктар тазабы? Таптаза, ака. Таптаза, а? Тик туяк экен. Кааласа, зор буту. Кудай кааласа, 2 жылдан кийин аттын көркүн көрө берипсиңер деген, а? Бул аз дагы арык да. А, ушул турушта арык дейсиңби? Арык, а. Ана жерини хам кыйратып жей элек да, ака. А, жакшы, жакшы. Бастырчы, арт жагын көрөлү. Чы чы, чы, чы. Болду, болду, бери. Эми баасын айт, Камбар, канча дейсиң? Баасын 2,5 миңге коем, ака. 2,5 миң доллар. Ошондо 2000 доллар 170 болсо, 210 000 сом болуп калат экен, а? Аз маз кеми бар. Кеми бар, а. Мына, достор, аз маз кеми бар дейт. Тишин бошотуп коелук десек, чап жүгүрөт, ака. Бир аракет кылчы. Так, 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 болду, болду, жоңго. Жеринде, ака. Жоңго. 210 000 сом, 2,5 миң доллар, туугандар. Анда кийинкисин көрөбүз. Мына, достор, кийинкисине келдик. Кийинки экинчи номер. А, Камбар, бул бою жанагы тайың менен эле теңби дейм да, а? Бою ошо менен тең, ака. Бою чаканыраак экен, а, бунун? Чаканыраак, а. А, мен буну биринчи көргөндө тай окшойт дептим да. Көрсө, 4 жаш. Да, бирок. Красавчик экен бирок, а? Красавчик, а. 4 жаш. 4 жаш жаңасы. Жаңасы. Уже бул, буну эмнеге минип көрсөтпөй атасың? Билген просто, ака, кичине жаңы үйрөнчүк да. А, жаңы үйрөнчүкпү? Келди. Сакал болуп, кичине эми өзүнө келди. Өзүнө келе түштү уже. Келе түштү. Ал жеп ичиштери зор. Анан баягындай мингенде гамач эмес. Гамач эмес, а? Ал жакта минилген бекен же? Жок, оякта минилген эмес. Минилген эмес, а? Озоо келген ояктан. Азыр кичине настроениясы жокпу дейм да бул аттын. Аз маз. Аз маз. Кыйла жакшы да. А, Мына аркасында табросу деле бар, ака. Токточу, табросун көрөлү. 707 дейби? 107, ошо 707 деген табросу да бар экен. Төктөрү туугандар. жакшы бирок, ака. Ошондо бунун бою 1,55 примерно, а? 1,55. Достор, караңыздар, буттарын жакындан тартып көрсөтөйүн. Буну бир беш бешке даярдап чаба турган ат экен да, а? А, кудай кааласа. Кудай кааласа, беш кашкабы дейм, а? Беш кашка, а? Беш кашка. Кара беш кашка өзү. Туугандар, экинчи номер. Мына, көкүрөктөрүн жакындан көрсөтөйүн. Бунун жештери жакшы эле азыр. Жеши зор, ака. Жеши зор. Жеши зор. Минип көрсөтсөң, жакшы болмок да ушуну. Эми ушундай болуп калды эми, мейли. Эми кичине ден соолугуна эме болуп атат, ака. Кыйналат да азыр, бар жок эле сако сурап атат го. Ошондой болуп атат, а? Анан так жеп ичиштери зор. Сако канча күндө сакаят өзү, Камар? Узагы бир айда, ака. Узагы бир ай. Өтүп кеткендер. Өтүшүп кеткендер, а? Так, 10 күн карап коебуз. Эми, Камар, акырын бастырып койчу. Чө. Чү. Бер, а. Мына, достор. Экинчи номер. Бул жаңы сыйдын баасын айтайын, Камар, канча дейсиң? Бунун баасы жакын эле, ака, 140 миңге коюм. 140 миң сом, а? Жакын. А, Жакшы нерсе деле өзү кымбат болот. О, сындуу нерсе экен бирок. 140 миң сом кеми болот да. Кеми болот. Анда эмесе, туугандар, экинчи номердеги тайды, жаңы сыйды көрдүңүздөр, кечиресиздер. Баалаңыздар. Камбардын номери алдыга коюлду. Кимге жагып калган болсо, сүйлөшсөңүздөр болот. Экөөнү тең кемин караштырып берет. Андыктан номерлерге чалыңыздар, достор. Ошентип, бүгүнкү биздин чыгарылыш ушул аттарды, Камбардын аттарын тартып соңуна чыгарабыз. Камбар, соодаңа береке, укам. Рахмат, ака, айтсаңыз. Көрүшкөнгө чейин, достор.